Саламатсыздарбы, урматтуу бүгүнкү иш чаранын катышуучулары, кадырлуу коноктор! Бүгүн биз Манас шаарынын Достук эс алуу багында тынчтык багын түптөп жатабыз. Бул иш чарага жөн гана көчөт отургузуу эмес, бул кечеге болгон ишенимибиздин, тынчтыкка болгон умтулуубуздун жана биримдигибиздин символу. Ар бир көчөт — бул жаңы үмүт, таза аба, жашыл келечек. Бул демилге аркылуу биз улуу ата мекендик согуштун, Ооган согуштун, Баткен окуясынын, Чернобыль апаттарынын жана башка тарыхый окуялардын катышуучуларын эскерип, алардын эрдигин урматтайбыз. Тынчтык — ар бир мамлекеттин, ар бир коомдун эң башкы баалуулугу. Бүгүн биз отургузган ар бир көчөт — бул эртеңки күнгө калтырылган мурасыбыз. Балдарыбызга таза аба, жашыл айлана чөйрө жана ынтымактуу коом калтыруу дегенди билдирет. Биргеликте жасалган жакшы иштер көп болсун.